Индонезияда фейерверк заводу жарылып 20-дан ашык адам өлдү. Индонезиядагы жарылуудан кеминде 23 адам өлүп, дагы ондогону жаракат алышты. Кырсык 26 октябрда эртең менен Борбор Жакартанын жанындагы фейерверк заводунда болгон. Учурда өрт өчүрүүчү куткаруучулар иштеп жүрөт. Жакарта полициясынын башчысы Нико Афинто 23 адамдын сөөгү табылгандыгын жергиликтүү телеканалдарга билдирди. Бул заводдо 103 киши иштечү. Алардын ичинен жаракат алган 43 адам ооруканага жаткырылды, деди ал. Өрт өчүрүүчүлөр набыт болгондордун денелери таанылгыс болуп күйүп кеткендигин айтышууда. Каналга катталыңыздар, соңку жаңылыктар биз менен.